Улуттук адабият күнүнө карата уюштурулган кечеге облустагы 5 район менен 2 шаардын китепканалары жакшы даярдыкта келишкен. Кыргыз адабиятынын дөө шаалары болгон залкар калемгерлердин чыгармаларынан үзүндүлөрдү сахналаштырып, келген көрүүчүлөрдүн купулуна толо тургандай берилүү менен аткарып беришти. Быйылкы залкар жазуучубуз Түгөлбай Сыдыкбековдун 110 жылдыгына карата биздин райондук китепкана Сыдыкбековдун биздин замандын кишилери аттуу романынан сценка даярдап келдик. Ошол сценкадан бир аз көрүнүштү аткарып бердик азыр. Бул окуя негизинен согуш убагындагы окуя, тылдагы адамдардын жашоо турмушу, согушта жүргөн балдардын күткөн энелердин окуялары, таладагы талаачылык, ошол кездеги ооруп жоюунун баарын аялдар аткарган жана жаш балдар аткарган ошол жумуштардын баарын азыр биз бир аз болсо дагы көрсөтүп бердик. Өтүп бараткан жылы залкар жазуучу Түгөлбай Сыдыкбековдун 110 жылдыгы белгиленди. Андыктан китепканалардагы жыл ичинде уюштурулуп өткөрүлгөн иш-чаралардын басымдуу бөлүгү ушул мааракеге байланышкан. Бул күнү бир жыл ичинде жасалган иштер тууралуу ар бир район шаардын китепканасы келгендерге маалымат берип, жыл жыйынтыгын чыгарышты. Китепкана негизи китеп менен иштеп жаткандыктан ар бир күнүбүз ошо китеп менен өтөт. Бүгүн быйылкы жыл Түгөлбай Сыдыкбековдун 110 жылдыгына карата иш-чараларга басым жасадык. Ошондуктан биз бүгүн ошо китепканаларда өткөн иш-чаралардан үзүндүлөрдү алып келдик слайд менен. Андан сырткары буклет, китеп көргөзмөлөрдү алып келдик. Көркөм окууларды жана Манас эпосунан үзүндү айтмакчы. Анткени себеби биздин китепкана белгилүү манасчы Төкмө акын көптөгөн китептердин автору болгон Сапарбек Асманбетовдун атын алып жүргөндүктөн биз ошого басым жасап, андагы ошо бул улуу инсандын китептеринде ошо улуттук адабият күнүнө карата тартуулайлы дедик. Район шаарлардын китепканаларынын ортосунда кылым карыткан китепкана, ыйык казына акылдын кенчи, аталар мурасы деген аталыштагы кароо сынак да уюштурулду. Сынактын жоосуна ылайык ар бир жамаат өзлөрүнүн көргөзмөлөрүн даярдап, жетишкендиктерин көрсөтүштү. Анын жыйынтыгы менен жеңүүчүлөр аныкталып, аларга ыйгарым укуктуу өкүлчүлүк тарабынан даярдалган байгелер тапшырылат. Бул биздин китепканачылардын бир жылдык иштеген ишинин жыйынтыгы. Анан быйылкы иштерибиздин баары биздин Түгөлбай Сыдыкбековдун 110 жылдыгына арналган. Андан башка эле биздин ушул жазуучуларга ар түрдүү көп иш-чаралар өткөн. Анан ушу бүгүн ар бир район келип, өзүнүн иштеген ишинин жыйынтыгын айтып атат. Анан биздин ушул ыйгарым өкүлчүлүгүнүн акча бөлүнүп берилген эң мыкты дегендер 1-2, 3, 4 орундарга жакшынакай белектер алынат. Китепканалардын учурдагы бирден бир максаты окурмандарды китеп окууга тартуу. Интернет байланышы кеңири таралгандан бери окурмандардын саны азайып кеткендиги жалпыга белгилүү. Ошондой болсо да эч бир маалымат булагы китепти жан дүйнөнү азыктандырып, китептин ордун толтура албай тургандыгы анык. Алмаз Үкү, Нурдин Урманбетов, Сергей Мищенко, Ысык Көл жаңылыктары.